Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары. Бүгүн 4 август 2024 жыл, туугандар. Ош областунун Рашид Өзгөн районунун Куршап айылында Део Матиз автоунаасы сатууга чыгып атат. Мына ушул Матиз автоунаасы боюнча катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп назар салып туруңуздар. Део Матиздин чыгарылган жылы 2007 жылы чыгарылган, туугандар, 0,8 объемдо көрүп атасыздар. Прибалтика экен, туугандар. Чекеден көрсөтүп, маалыматын бере беребиз. Сырткы абалын көрүп турасыздар, абалы, сырткы абалы мына ушундай. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар агабыздын экрандагы номерине байлансаңыздар болот. Ички салонду дагы көрсөтөлү. Ички салондо киргенде мына алдыңкы эки терезе электрокөтөргүчтө, арттары ручной, туугандар. Механика негизинен. Ичин көрүп атасыздар, салондагы бүт тряпочный сиденьялар мындай болгон. Ичин дагы тегерек көрсөтөлү, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Матиз автоунаасы анча мынча жерде, мындай жерлеринде бир аз нюанстар бар экен, туугандар. Өзүңүздөр дагы көрүп сүйлөсөңүздөр болот. Келип минип көрүп, жеринен дагы өзүңүздөр дагы көрүп сүйлөшүп алсаңыздар болот. Келип көрүңүздөр, көңүлүңүздөргө туура келсе, сүйлөшүп, агабыз менен дагы байланышып алсаңыздар болот, туугандар. Баасы 200 000 сом, жакыны сүйлөшөбүз дейт. Келип өзүңүздөр дагы көрүп, сүйлөшүп, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз Куршап айылында сатылуучу мына ушул Део Матиз автоунаасы боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.